Саламатсыздарбы! Менин аты жөнүм Мээрим Жумабек кызы. Мен Жалал Абад шаарынан болом, мугалиммин, мектепте иштейм. Буга чейин мен Гүлзар эженин сабактарына катышып, көптөгөн результаттарга жетиштим. Биринчиси — мамилем оңолду, экинчиси — сөөк муундарым ооручу, ден соолугум чыңалып, азыр оорубай калдым. Үчүнчүсү — акча жагынан берекелүү болуп калды, акча өзүнөн өзү эле келе берет, наалыбай калдым, ички дүйнөм оңолуп, дайыма жылмайып калдым. Жана буга чейин классым менен конкурска катышып, биринчи орунду ээледик. Жана менин агам менен мамилем начар болчу, агам өзүнөн өзү эле мага ноутбук белек кылды. Жана мен өзүмө телефон сатып алдым, телефонум, жаңы телефон алдым.